Ассалам алейкум! Кезекте дагы бир КамАЗ, байке. Но документ таза, жылы 92, Россиядан былтыр келди. Былтыр кичине иштетип, анан иштете турган адам жок, ошого сатышка туура келди. Бекер эле акча кармап турат. Өзү дизель, КамАЗдын баары эле дизель болот. Алдыңкы дөңгөлөктөрү евро, протекторлори аябай жакшы абалда, без камер, документи таза, кабинанын номери, раманын номери, мотордун номери документ менен дал келет. Баллондору эме, расходу көп жери ушул жер, бирок баллондору жакшы, таза, баардыгы ушундай. И запаскасы даяр, ушундай накачанный, протекторлор ушундай, рамасы таза, өзү жүк ташып жүргөнбүз. Рессорлору усиленный, мына номери, документация таза болот. Сельхоз, эки тараптан тарат. Мотору таза бойдон, эч жерден май акпайт, таптаза бойдон. Быйыл көмүргө эки үч жолу барып келди, мине турган адам жок, анан акча кармаганга сатып атабыз. Мост, коробка, баардыгы ушул сентябрда ачылып, башкадан жабылды. Бул бак. Так, дагы эмне? Кузов таза, эки жака тең алып тарат. Эки тарап тең, баллондун протекторлору ушундай, алмашуу жолу жок. Мост, коробка жайында. Дагы эмеси пониженный, повышенный ордунда, задний ходдор жанат, электричестводон эч кандай проблема жок, автономка жок. Так, салон, подкачка, мына стеклоомыватель. Ушу салон, ушундай эле салон. Магнитофон, колонкасын кошуп берем, магнитофону бар, автономканын бачогу бар, бирок автономкасы жок. Фильтрлер баардыгы алмашкан, майлар баардыгы алмашкан, эч качан жүргөн эмес. Май алмашканына ал айга үч төрт жолу барып келсе, ошо 1000 жүрүптүр да примерно. Аккумулятор ордунда деп аталат. Равшан, КамАЗдын ключу каякта, өзүндөбү? КамАЗдын ключу кайда, өзүндөбү? Жүргүзчү. Так, сигналдары баардыгы жакшы. Бул мына 2-3 күн болду токтогонуна. Аккумуляторлор жаңы, антифризде, компрессор евро. 2-3 күндөй турган. Короче, вложений не требует никаких. Мотордун үнүн дагы угузуп койсок болот. Үнүнөн да байкадыңыздар. Болду, өчүрүп коет. Ушул. Баасы 550 000. Келишим бар да, кичине коюп беребиз. Задний ход, поворотчиктерде маселе жок. Прицеп улайм десеңиздер, эме, воздушный система даяр, прицепке дагы даяр. Электрический десеңиздер, электрический деле даяр. Задний ход жанат. Ошол. Аласыздар, ишти баштайсыздар.